Ассаламу алейкум тугандар. Мурдакы видеобузда биздин эмне кылдык эле ушул набор для спецчени ассистенттин ичинен алып келип өзүбүздүн карточкабызга кошконбуз. Эми ушул набор для спецчени ФБС системасы боюнча садыка чыгарууну өтөлү. Эң биринчи эле биз эмне кылабыз? Ушул жердеги Marketplace бөлүмүнө кирип туруп, My склады и пропуска деген бөлүмгө киребиз. Бул жакка киргенден кийин биз склад продавца дегенге кирип туруп, ушул жерде эмне болот? Эгерде муну алып салалы. Мынакей, сиздерде эгерде мурда ФБС системасын иштебеген болсоңор ушундай болуп чыгып турат, э? Бош болуп чыгып турат. Ушуга эмне кылабыз? Создать склад деп басабыз. Эми бул жака биз белая дача. Дача дейбиз дагы. Выбрать склад дейбиз. Бул жактан обязательно жазышыбыз керек. Мынакей. Москва, белая дача дегенди тандашыбыз керек туугандар. Мынакей Москва белая дача деген тандадык. Тандап туруп, моундай галочка коюлгандан кийин, тоголок боелгондон кийин выбрать деп басып коебуз мына. Бүттү. Бул жерден эмне кылышыбыз керек? Сохранить деген кнопканы басабыз. Биз эмнеге белая дача тандадык? Анткени эгерде заказ түшө турган болсо, белая дача складына жеткирип беребиз деп атабыз. Эми ушул складка биз эмне кылабыз? Жеткирип беребиз. Все, биринчи настройкабыз бүттү. Андан кийин управление остатками деген бөлүмгө өтөбүз. Управление остатками бөлүмүнө өткөндөн кийин действо 8 ал деген бар. Эгерде баса турган болсок, скачать шаблон деген чыгат туугандар. Муну скачать шаблон дейбиз. Биздин шаблон жүктөлдү. Эгерде MacBook'тан иштеп аткан болсоңор, бул файлды Excel кылып ачуу кичине кыйыныраак, ошондуктан эмне кылабыз? Бул жака Google таблица деп жазып издейбиз. Google таблица деп жазып издеп туруп, Google таблица вход в систему. docs.google.com деген, э? Киребиз. Киргенден кийин ушул жашылды басабыз. Сол жактагы жашыл логотипти басабыз. Баскандан кийин бизде ушундай оң тарабында кичинекей эмне турат? Файлдын сүрөтү турат, э? Открыть окно выбора файлов деген бар. Ошону басабыз. Баскандан кийин дагы бул жерден загрузки дегенди басабыз. Загрузки дегенди басканда обзор деген кнопка чыгат. Обзор деген кнопканы басабыз дагы. Биз загрузкага кирип туруп эмне кылабыз? Могу stocks дегенди открыть деп алабыз. Бул жерде туугандар баркод менен количествону көрсөтүшүбүз керек, э? Мынакей. Баркод деп атат жана ошол эле учурда количество болот. Эгерде сиздер Windows операционный системасын иштеп аткан болсоңор, бул действиону кылуунун кереги жок. Бирок онлайн иштейм десеңер, онлайн бүт документтерим онлайн сохранить этилсин десеңер, анда Google таблицанын жардамы менен ушинтип иштесек болот туугандар. Биз эмне кылдык? Бул файл бир берген stocks файлын ачтык, Excel файлын ачтык, эми управление остатками киребиз дагы. Ошол жердеги карточка товарыны кийинки вкладкага ачып алабыз. Кийинки вкладкага ачтык. Бул товарыбызды дагы бир жолу басабыз жана редактировать дегенди басабыз. Экинчи жолу бар. Ушул жердеги эле карандашты басып редактировать этип кирип кетебиз. Бул жака редактировать этип киргенден кийин ылдый түшөбүз дагы. Ушул баркодду копировать алышыбыз керек болот. Мына копировать этип алдык. Кайра биз Google таблицага келдик. Бул жерден баркодду койдук дагы. Канча количество бар ошону указывать этишибиз керек. Дейли менде 100 количество бар. 100 количество бар указывать эттим. Управление остатки менен кирүүнүн астында мына указывать эттим туугандар. Управление остатки менен кылалы. 100 товарды указывать эттим. Эгерде толтура товар киргизе турган болсок, мындан башка көп товар киргизе турган болсок, астыларына баркодторун жазып кетип туруп, бияка количестволорун эмне кылабыз? Жазып кете беребиз. Андан кийин файл дейбиз дагы. Скачать как Microsoft Excel SSX дегенди басып коебуз. Баскандан кийин бизге кайра эмне болуш керек? Stocks 1 деп жүктөлүш керек туугандар. Эми управление остатками киребиз. Действие 8L дейбиз. Загрузить файл с товарами. Андан кийин выгрузить файл с товарами деген бар. Биз эмне кылышыбыз керек? Загрузить файл с товарами деген басабыз. Ошол жактагы загрузка кнопкасын басабыз дагы. Stocks 1 тандап туруп открыть дейбиз. Открыть дегенден бизде ушундай stocks файлы тандалды. Эми сохранить деп басабыз. Сохранить деп баскандан кийин бизге ошол жерге биз указывать эткен товардын количествосу чыгыш керек. Мына э. Набор для специев чыкты. Склад продавца белая дача деди. Размери так эле жок бизде. Артикул продавца 0005 дедик. Количество товаров 100 штук дедик. Кийин бул жерден өзгөртүп койсок болот. 10 штук, балким 0 штук кылып өзгөртүп койсок болот, э. Ар бир заказ түшкөн сайын туугандар, заказ түшкөн сайын болот, ушул автоматтык түрдө өзү минус болуп кете берет туугандар. Бирок мындай карайлы,
Азыр ассистентте канча бар мындан? 1000 үчтүк бар экен, э? Мындан 1000 үчтүк бар экен. Бирок бул жерде 100 үчтүк деп жаздык. Эгерде ассистентте биякта биз бул жерде биз өзүбүздүн личный кабинетте 100 үчтүк деп жазсак, ассистентте ошол жерде 10 эле үчтүк калган болсо, биз автомат түрдө келип туруп ошол жерде эмне кылып коюшубуз керек? 10 үчтүк деп өзгөртүп коюшубуз керек. Муну күндө карап турушубуз керек туугандар, э? Азыр 1000 үчтүк бар ассистенттин ичинде, ошондуктан мен биякка 100 деп кенен жазып кое алам. Карайлы. Бир жолу обновление кылалы. Эмне болду? Менин товарым сатыкка чыкты туугандар. Мына. Могул жерди бассак, могул набор для специй дегенди баса турган болсок, товарга кирип кетебиз. Товарым эмне болду? Сатыкка чыгып жатат туугандар, э? Мына сатыкка чыкты. Эми буга эмне беришибиз керек? Скидка беришибиз керек дагы, реклама берип, сатып башташыбыз керек. SEO оптимизациясын обязательно кылышыбыз керек. Азыр менде описание жазылган эмес, ошондуктан SEO оптимизация меники толук эмес. А SEO оптимизация жазуу боюнча өзүнчө биздин видео обучение бөлүмүндөгү курстардан алып окусаңыздар болот туугандар. Ал эми эң башкы товарды кантип маркетплейс системасы менен Wildberries'ке чыгаруу боюнча көрдүк, э? Эми ушуга эмне берели? Биз азыр канчаны сатып атабыз? Биз азыр сатып атабыз 1186 деп. Бирок бизде SPP деген бар, скидка постоянного покупателя, да? А негизги цена биздики цена скидкини баса турган болсок, ошол жердеги фильтрди басалы дагы толстовки, юбки, так, набор для спецов дейли, применить дейли, мынакей. Биз 1200-ден койгонбуз, бирок SPP канча деп атат? Скидка Wildberries 18% негизинде бул жакта 1186 болдуруп атат. Мен буга юнит экономикамды эсептеп туруп скидка беришим керек, э? Дейин мен мурда юнит экономикамды эсептегем. Эми цена скидки бөлүмүнө кирем, редактировать деп басам, ошол жердеги скидканы 55% бердим. 55% менен менде маржа калат дедим. Бирок сиздер өзүңүздөр эсептешиңиздер керек туугандар. Продолжить деп басам, изменить деп басам, все верно, изменить, хорошо деп коем болду. Эми бир жолу обновление болобуз, бул жактан фильтрди басабыз, кайсыл категорияда товар керек болсо ошону басабыз да, применить дейбиз. Мынакей биякта 540-тан сатып атам негизи, мага 540-тан сатып берет, 540-тан сатат, ушул 540-тын ичинен комиссиясын алып калат, логистикасын алып калат дагы, калган акчаны мага которуш керек, э? Эми кирели, азыр канча турат? 1186 деп турат, тияк 540 болду, бул жактагы арзандаш керек. Эмне деп атат? Азыр 556 сом менен сатам деп атат, э? Бирок бул жерде канча атат? 540 деп атат. Обновление кылып көрөлү. Фильтр дейли, набор для специев применить. Биягын фильтр кылалы, биякты бир обновление кылып көрөлү. Бул жерде 556 рубльдан сатам деп атат, э? Ладно. Сата берилсин. Бул жагы эми Wildberries'тин өзүнүн берген курсуна жараша туугандар, бул жагы Wildberries'тин берген курсуна жараша. Эми карайлы туугандар, мен бул сүрөттөрдү туугандар жөн эле ассистенттен алып туруп эле кошуп койдум, чтоб сиздер үйрөнсүн деп, э? Сиздер болсо эмне кылышыңыздар керек? Обязательно инфографиктерге кайрылып инфографикасын жазатышыңыздар керек. Эми бул товарга заказ келгенде кандай действие кылабыз, муну кандай обработка кылабыз, ошол жөнүндө кийинки видеодо айтып бермекчимин. Кийинки видеодо көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.